Оң рульду автоунаалар күтүп жаткан биздин көрүүчүлөргө. Эми кезек ушул автоунааларга жетип келди. Бүгүн 5-январь 2020 жыл. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарындабыз. Күнгө жекшемби. Мофиттен баштайлы анда. ...2003-1-5 телефон номерлери. Өзүн родная краска деп атат, эси бардыгы тең краска жеген эмес экен. 18-ге бербейт. 340,000 сом деп атат, айтылыш баасы. 318,000 сомго бербептир. Сурап келгендер, бербептир. Honda Fit 2005 объемы 1.3 телефон номерлери эсинин айтылыш баасы 310,000 сом. Мынандай стоп сигналы бар экен спойлери. Honda Fit. Ekiming Jetty, 1.5 телефон номерлери, жана баасы 410,000 сом. Ekiming Jetty. Мындай базарга өтө сейрек эле кездешет. Жок элеси. Эси көрүнбөйт, ишик салам мынандай көрсөтүп коерин. Mazda Demio 2003 объемы 1.3 телефон номерлери эсин. Бул жерде мындай дагы кошумча номер жазып коюптур. Баасы $4,000 деп атат. Honda Fit 4 номерде экен. Төрт өңгүлө тең зимнийде мындай летидисте 2006 объемы 1.5. Машина кезиби? Ооба. Баасы 350,000 сом деп атат, айтылыш баасы. Honda Accord оң руль мындай тюнингделип тур, аябай. Паркка жагын дагы көрсөтүп коеюн. Тюнинг мына бүгүндөн экен. Камера заднего вида бар. Балондору 17 дюймдуу экен. Кагазында маалыматка кайрылалы 2003 объемы 2.4 баасы $6,500. Honda Stream 2003 объемы 1.7 баасы 330,000 сом. Honda Stepwagon 2003 мындай бу болуп жакшы көрүнбөшү мүмкүн. Озекиле айтып коеюн. Баасы $7,500 деп жазып коюптур. Телефон номери 776-25-00-35. Комплектациясын азыр көрөбүз. Спада экен. Honda Odyssey 2 2002 объемы 2.3 баасы 350,000 сом деп атат. Toyota East 2003 объемы 1.3 эсинин телефон номери
Машина кезик канал. Үш жүз миң сомго бербедим дейт. Боло турган баасы 310 миң сомдо отурат. Honda Odyssey 2 комплектация Абсолют. Төрт дөңгөлөк тең мындай нокта липучкада экен. 2003 объемы 2.3 газ бензин газ жабдыгы да коюлган экен. Пробеги 250 000 км. Баасы 5800 доллар деп жазылып турат. Кагазында Toyota Wish 2003 объемы 1.8 телефон номерлери эсин. Баасы 380 000 сом. Камера заднего вида бар экен. Honda Fit 2002 объемы 1.3 телефон номерлери байкалып атса керек, ичинде тердесе деле айнеги. Баасы 300 000 сом деп жазылып турат кагазында. Honda Fit 2-нчи поколения кызыккандар бар болсо, алдыңкы баллондору зимний, мындай летний диск, арканкалары летний экен. 2007 объемы 1.4 телефон номери. Эси көрүнбөйт. А, барбы? Канчада отасы бар? 6000 отасы. 6000 доллар. Эси жанында эле турат экен. Ага. Сүйлөшөбүз дейт. Ички салондору мындай японский өзүнүн магнитоласы бар экен. Тез арада 5500 долларга да берип берем деп атат. Эс азыр жаныма келип дагы айтып кетти. Toyota East 2005 объемы 1.3 баасы 5700 доллар. Баллондору мындай титанкада литий дискте экен. Төртө тең зимний экен. Ички салону. Бөлүктөр алгыдай. Кымбат бөлүктөр. Мындай под дерево болуп тур. Мынанын монитору бар экен. Задний вид бар. Задний вид камера. Ага. Бар дейт. Жакшы. Toyota Vitz. 2005 объемы 1.3 телефон номерлері 550 17 22 10. Зимний липучкада экен болгондору. Баасы 380 000 сом деп жазылып турат кагазында. 2001-жылы чыккан Toyota Fit 2002 объемы 1.3 телефон номери жана баасында жазып коюп тур 280 000 сом. Toyota Estima 2003 объемы 3 мотор коробка привозной басылган дейт. Баасы 7,5 миң доллар деп кагазында жазылып турат. 124-чү кузовтогон Mercedes-Benz автоунаасы шашылыш түрдө сатылат. Байланыш үчүн телефондор 0 Honda Accord башка автоунааларга алмашылат. Автоунаанын баасы 2005 пробеги 165 000 км 500 канчада деп турат. Баасы 5600 доллар. Телефон номерлери эсинин. Паузага коюп
тағырақ жазу алсаңар болады, шашылбай.